Бул тай кезинде келген бизге. Кайсыл жактан келген? Бишкек. Үйүрдө канча жыл жүрдү? Үйүрдө 3 жыл жүрдү. 3 жыл. Кулундары түшүп атабы? Кулундар жакшы түшүп алат жолунда. Абакан экен, туугандар. Жашынан чоңойтуп, мына үйүр салып, улак чабып жүрөт экен. Азыр абай маалыматты берет. Жанагы барондун породасынан окшойт, форма окшоп турат. Курш нерсе да бул. Ушул жерге токтой берем, маалыматты ушул жерден берели. Абай, бул кандай болгон? Өзүң билесиң эми. Билишиңче айт, атты мүнөздөмөсүн бер, тааныштыр. Бул тай кезинде келген бизге. Кайсыл жактан келген? Бишкек. Бишкек. Бишкектен келген. Түбү бирок абакан да. Түбү абакан. Өтө жеңил нерсе. Ана. Жеңил желпи. Азыр жашы канчада? Жазга 5 асы, ал 4 асы. 4 асы азыр. Үйүргө коюлган. Үйүрү тамай. 8 жаш. Үйүрдө канча жыл жүрдү? Үйүрдө 3 жыл жүрдү. 3 жыл. Кулундары түшүп атабы? Кулундар жакшы түшүп алат жолунда, жакшы. Ургаачылар деле, эркектер деле бар. Үйүрү демек тамай. 3 жыл койсоңор. Анан биздин адырларга кандай экен бул? Адырларга жакшы, үйүрү жакшы. Жүрө берет, а? Жүрө берет. Жанагынтип Андай арыктап жок, андай болбодубу? Андай болгон жок. Жакшы эле, э? Жакшы. Улагычы, улагы кандай болуп атат? Улагы өзүнө жарашыктуу улагы бар. Чабылганбы? Чабылган. Соорундарды түзүп эле алган. Сорундарды алган. Койго чейин алган. Мына, туугандар. Аттын кабагы. Мойну. Көкүрөгү. Буттары. Буттары таза экен, а? Буттар таза. Травма жок анда. Бою канча чыгат? Бою 1,60тын үстү да. 1,60тын үстү. Мына, туугандар. Өтө жоон. Аттын мындай колго жооштугу, жеп ичиши жакшыбы? Жакшы, жоош. Жоош, а? Жаш балдар деле минип Ооба, карай жаш берет. балдар деле мине берет муну. Мына, туугандар. Улакка чабып жүргөнбүз дейт. Үйүргө салып жүрүптүр. Тунтур элек бирок. Кубут элек болсоң кыйнабай турат. Мына, туугандар. Мунун жанагындай кырылдагы жокпу? Кичине бар, кырылдабайт. Улагы тамай бирок. Улагы таамай. Жанагындай. Жана өскөн акеден дагы бир кара чыкты эле, ушундай болчу. Кудду ушундай звук менен жүрсө эле кырылдап. Бунун зыяны жок, а? Бул канча убакыттан бери ушундай? 1,5 жыл болду. 1,5 жылдан бери ушундай. Жакшы. Мына. Бунун баасы кандай коюлат? Мунун баасы 300 000 болот. 300 000. Рогаттар өтө чоң экен, туугандар. Мен өзүм дагы чалгым келип атам. Демек, 300 000. Мына кимге туура келсе, келип көрөсүңөр, чабып көрөсүңөр. Үйүргө салсаңар да болот экен, чапсаңар да болот экен. Телефон номериң озеке айтып койсоң. 501 менен 96 06 66. Экранга коюп атам. Чала бересиңер. Ар кандай сурооңорго, Кудай буюрса, жооп аласыңар, туугандар. Анда эмесе биз коштошобуз. Каналыбызга жазылып, лайктан басып, жакшы-жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.